Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Бүгүн Жалал Абад базар коргон жергесинен мондай 3 жаштагы өспүрүм чыгып атат сатууга. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып берейин. Маалымат алганча сиздер каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, лайктан басып, жүрөкчөнү кызартып, подписканы басып, жакшылап комментарийден жазып, колдоп турабыз. Адрес: Жалал Абад, базар коргон, Партсъезд айылында, туугандар. Анда эмесе ээси жанымда, маалыматын баштадык, акам. Маалыматы боюнча, мына Төккелди, 3 жаш. Азыр 3 жаш. Ооба, 1,55 менен 60тын чамалы. 55-60тын тегереги. Тегерегинде да. Хош. Буту, колу, ден соолугу жакшы. Жаңы үйрөнүп атат дедиңиз, ака, э? Жаңы эле үйрөнүп, ооздору кыйла келип калды, дагы үйрөтүш керек мунусу. Көбүрөөк малга минип үйрөтүш керек. Ооба. А так породасы кандай болуп калат, ака? Породасын билбедик. Баскалып Кыргыз деп турганы эле жакшы экен. бердик. Пайдаланышка алгансыз, э? Пайдаланышка алдык. Окей, баскан турганы жакшы экен жаныбар. Алды аркасы кенен. Мына стойкалары жакшы, көкүрөк баш жакшы экен жаныбарда. Кулактарын карачы, кулактарын. Кулактары дагы чоң чоң жаныбар. Жакшы нерсе экен. Акам, баасын канча коебуз эми мунун? Баасы 160 000 сом. Кем. Баасы 160 000 сом, жакшы кылып түшүп бересиз. Ооба. Ушундай токтотчу, мен жакындан жакшы кылып бир сыйра тартайын дагы. Анан саткы аяктарын дагы бастырып тартып коебуз. Могу баштары жакшы экен. Кулактары тикке тикке жаныбар. Стойкалары дагы күчтүү экен жаныбардын. Казыктары. Сырткы аяктары. Боюн канча чыгып калат эми, ака? Боюн билбейм, ушу 1,55тен өйдө, 60ка чейин. Ака, жаңы үйрөнүп атат деп калдыңыз. Муну минип атканда бир адам өзү токуп минип кете береби же? Минип кете берет анысын. Анысынан эч. Ушу оозу эле келе элек да. Оозу кел. Окуганда, мингенде эч нерсе кылбайт. Ал Жакшы. Болду, көбүрөөк кылып мээнет кылып койсок, кудай кааласа, ат болуп калат, ат болуп калгадай түрү бар экен, а мынакей моюндары дагы жаныбар жакшы экен. Моюну Башы жуан. дагы каккела деп коет го. Башы дагы жакшы экен жаныбар. Хош, карап жетилегенге кадимкидей эле ошого бир гана мингенде эми кичине дагы көбүрөөк минип, ат кылып алыш керек экен, а? Ооба. Болду. Базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, ака. Рахмат сага.